Кутман кеч. Карасаңыздар, могуреки речка ары эле жакта болгон, буяктын баарын жеп кеткен да. Могул жердин баары жапжашыл болчу да, сонун болуп турчу. Азыр мындай таш басып кеткен буягына чейин. Мына буягы сонун болчу. Биякта балдар ойногон жакшынакай эмнелер бар, селкинчек, дагы эмнелер бар, койчу? Горкалар. Ошолордун баары бар эле, азыр деле бар экен, ырас аякты жеп кетиптир. Буякта эс алчу лавочкалардын көбү бар болчу, чет жактары эле калыптыр. Мына жердин баарын жеп кеткен. Мына азыр балдар ойноп атат бул жакта. Сонун биздин дагы неберелер ойногон ушул жерде ойночусуңар, сонун. А бул барбарис. Сонун. Эми буюрса, могу жолду эметсе, ачат го бул жерди, жол салып, жакшынакай кылып, таштарын ар жака жыйнаса. Мына биздин сонун эс алуучу жай. Жаратылыштын кырсыгы эч ким токтото албайт, ошондуктан жаратылыштын кырсыгынан сактасын, калгандары баардыгы болот. И ден соолук болсо, баардыгына жетишебиз, баардыгы болот.